Ассалам алейкум, кыргыз элим, кандайсыңар? Азырчы мындай Ынтымак паркта жүрөм да. Ынтымак паркта жүрсөм, эч ким жок го, жымжыртсыңар го. Эмне, жумуштасыңар же эмне кылып атасыңар? Ух, чарчап кеттим эй, басып жүрө берип. Кичине жашыл чөпкө отурайынчы дедим, бактардын арасында. Сезгиле да, мощный экен. Ох, тиякта байке коса кырып атат го, кетейин. Элдин баары каякта жүрөт десе, элдин баары Азия Молдо жүргөн турбайбы. Айланып учуп кетем өзүңдү мен издеген, ботодой көздөрүңө чөмүлүп ырдап келем. Ашыкмын сага деген сөзүңдү уккум келген, жөн эле мен жанымда жөн эле жүргүм келген. Оюмду сага бурам, сен менин жарым болчу дейт го. Площадька жетиш керек болот, площадька жете албай атам. Могу Ынтымак паркта жүргөм да, Ынтымак паркта жүрсөм, элдин баары мени карап алып таң калып атышат да, орус кыргызча сүйлөп атат дечи. Ой, кандай жакшыбы. Короче, я вчера, ну, там, где площадь же есть, там, блин. Э, орустар эмне орусча сүйлөшүп атат? Кыргызча сүйлөп түр, мына жакта күтүп атат эй. Кандай орус я? Ким биякта? Орус эмес, сулуу орустар. Орус. В смысле, кандайча орустар? Кандайча орустар?